ошол 2015 жылдан бери мына 2 жыл өттү. Мамлекеттин, өкмөттүн милдети негизинен менин оюмча ошол биометрикадан өтпөй жаткан адамдарды өткөрүүгө жакшы шарттарды түзүп, керек болсо бир негизинен ошол жаатта жакшы иштер жүргүзүлгөн жок менин оюмча. Бул эми киргизилгенден кийин бул шайлоодо эми колдонулушу кыйын, бирок кийин дагы шайлоолор бар алдыда, бул маселени ойлонуп көрүш керек го деген ойдомун. Мына коопсуздук кеңеши дагы 11 сентябрда жыйын өткөрдү. Ал жерде да чечим кабыл алынды, бирок ошол нерселер аткарылып атабы жокпу, бул башка өңүттөгү нерсе. Областтын губернаторлору Бишкекке ошол өзүнүн областынан, аймагынан, районунан чыккан мыктыларды чогултуп, кайсы бир талапкерге үгүттөп, чай берип, кафелерге чакырып атат. Мына ушул жерде дагы укук коргоо органдарынын алсыздыгыбы, көз жумдулугубу байкалып атат. Бул нерсени дагы эске алыш керек го деген ойдомун. БШКнын иши боюнча мен дагы бир нерсени айткым келет. Бийликке ыктаган айрым массалык маалымат каражаттары айрым талапкерлерди баягы орусча айтканда черный пиар деп коет, каралоону улантып атат. Бирок ошондойлордун үстүнөн кайрылуулар келип түшкөн убакта борбордук шайлоо комиссиясы башка массалык маалымат каражаттарына колдонгон чечимдерин колдонбой жатат. Башкача айтканда бул жерде дагы кош стандарттуулук байкалып атат да.